Это вот от имени президента. Тебе вот, маме дадим, да, на лечение. Алтыным, кудайым сага бул жигитти айдап келипти. Ошол үчүн Ташиев айтты, бир жуманын ичинде учуп кетишсин деди. Так что билесиз азыр кишинин характерин. Айыл өкмөттө общий канча сумма болду ремонту? Айыл өкмөттө общий сумма Ремонту, отоплениядан чыккан. Ремонту. Акылбек Жапаровдон ага кишиге да кайрылдым. А киши да мынакей деп. Ой, сага эмне жок, айланайын. Эгерде бир күн бактылуу болгуң келсе дейт, кайырмаңды ал да, анан барып туруп президент, премьер министр дароо эле чечип берди колунан келген нерсени. Мындай шарт көп мектептерде жок, чынын айтканда. Бул менин семьямдын атынан. Оказывается, мындай чалынып, чуркап барат, чалынып жыгылганда эле өзүнчө бир бакыт турбайбы. Саламатсыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү чыгарылышта түнкү саат 3төн өттү. Түнгө карабастан биз ушул Манас аэропортуна келип калдык. Анткени мурунку чыгарылыштарда Адилхан уулубузду операцияга муктаж болгондуктан басып кетүү үчүн биз элден акча сурап, жана ошондой эле өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевич, жана ошондой эле Камчы Кыдыршаевичтин, жана ошондой эле Акбөкөн Дүкөнөвичтин колдоосу менен ал уулубуз бүгүн, кудайым буйруса, операцияга Турцияга учуп баратат. Ушул көз ирмемдер менен алгачкы операциясына биз сиздер менен чогуу күбө бололу. Азыр кабар алалы, биз менен бирге болуңуздар. Чё, как настроение? Нормально. Жакшыбы? Уйкуң келип атабы? Же уйкуң келбей элеби? Вот бул. Честно скажи. Уйкуң келип атабы? Будешь спать? 3 саатта уктадым. 3 сааттабы? Үйдө. А, 3 саатта уктадыңбы? Ооба, чоң атам машинасында уктап келдим. А бул жака чейин таң машинасында уктап келдиңби? Ооба. Эме, самолетко отурдуң беле? Ооба. Мурда? Жок, ооба. Качан отурдуң? Питерден келгенде. Питерден? А, кандай экен самолет, жактыбы? Жакшы. Жакта сумочка бар, детский. Сумочка детский. Кетет. Ошолорду окуп келдиң беле? Детский сумочкалар карап. Аякта оюнчуктар бар. Ойнодуң беле оюнчуктарды? Ася апасы, атасы, эки бир тууганы, чоң атасы жана чоң энеси менен жашайт. Ася өзүнүн жеке бөлмөсү бар батир тууралуу кыялданат. Жок, ар бир бөлмө жеке өзүнүкү болсун. Ася Мой О тиркемесинен QR код аркылуу дүкөндөн төлөдү жана 3 жеке бөлмөлүү болду. Жеке ванна бөлмөсү жана жеке ашкана. Мой О тиркемесинен сатып алууларды төлөп, балансты толуктап же акчаларды которуп, 10 миллион сомдук ойнотууга катыш. Сага, вот тогда сколько тебе лет было? Канча жашта болдуң примерно? Не помню. Сен кичинекей болчуң да анда, э? Ооба. Билбей калдым канча жашта болчу. Үйдөгү эме, сестренкалар ким карайт эми? Чоң апасы менен чоң атасы жумушта болот. Тайнеси карап калышат да алар. Тайнелери. Тайнелери. Ал тайнелери сен деле тайнеңде турабы? Ооба. Тайне эмес. Молодец. Турцияны көргүң келет беле мурда? Ооба. Еще каяка баргың келет? Еще куда ты хочешь? Не знаю. Куда угодно дейсиң. Обратно сюда, может быть. Буюрса жакшы болот, а? Ал жакта болмосом да. Кыргызстандык эле болсом да. Кыргызстандык сонунбу? Эмне сонун? Оюндар. Оюндар, например? Ну, футбольчик. Футбол. Футбол. Волейбол. Волейбол. Баскетбол. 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 И друзья. С этого декабря у нас каникулы. Я не знаю, когда будет. Могу коляскада уктай бересиңби же уктай албайсыңбы? Нет, да? Тяжело, да? Кандай сапа? Кудайга шүгүр, жакшы, жакшы, шүгүр, балам. Биз Адилхандын үйүнө барганда сизди жолуктура эле экенбиз. Мен жумушта болуп калдым. Чоң апасы окшойт. Мен чоң апасы болом Адилхандын. Бүгүн буюрса операция кетип атат. Баламдын жолу шыдыр болсун, Аллахым колдоп, врачтардын колу жеңил болуп, балабыз аман эсен, бала чака келин уулун ушу баласын жакшы кабар менен алып келгенге абдан кубаныч менен күтүп турам. Кудайым буюрса, Аллахымдын шыпасы болуп, ошол врачтардын колу жеңил болуп, балам басып кеткенге абдан ниет кылам. Буюрса. Буюрса, балам келгиче дуба кылып турабыз. Ушул баламды жөнөтүп аткан калайык калкка, кыргыз элиме чоң рахмат, ыраазылык берем жана ушул силердин жамаатыңарга да чоң рахмат. Ушул баламды ары сүрөп, бери сүрөп, ушуга жардамдарын берип атканыңарга Кудай Таалам силердин ишиңерге да ийгилик берсин, ден соолукта болгула, оорубагыла, баардык жакшылыктардын баары, каалоо тилектин баары кабыл болуп, ушул балам басып кетсе, мындан ары дагы жакшы күндөргө жолугушуп, жакшы күндөрдү жолугушуп турганга Аллахым насип кылсын. Чоң рахмат, амин. Кандай сапасы? Жакшы, рахмат. Жакшы. Бүгүн сиз кетет окшойсуз. Буюрса, көптөн күткөн баягы элдин колдоосу менен, жакындарыбыздын, сиздердин ушунча жардамыңыздар менен биз күткөн күн болуп, мына баламды биринчи операциясына алып бартабыз. Аллахымдын шыфасын берип, жакшы кабар менен элди сүйүнтүп, ушул аэропорттон көрүшөбүз деген ойдомун. Баарыбыз биз эмес, баарыбыз жалпы эл бата кылабыз, суранып турабыз Кудайдан, э? Адилхан, ассалам. Как дела? Нормально. Жакшыбы? Как настроение? Жакшы. Жакшыбы? Уже саат 3:30, 4 болуп калды. Уйкуң келген жокпу? Нормально? Чё, ты готов морально там? Кайсыл жакка учуп атасың, знаешь? Турция. Турция. Стамбул. А? Тебе интересно там? Турция барың келет беле? Да? Молодец. Канчада уктап келдиңби бир аз? Походу днем спал, да? Может. Да? 5 часов может. Үйдө сестренкадан калдыбы? Ооба. Ким карайт эми аларды, сен өтүп калдың? Тайнеси карайт. Тайнеси? А тайнесиби? Сенин тайнеңчи? Тайнем меники деле. Сеники эле тайне. Жакшы. Канча бүгүн кайсы число болуп экен операция? Бүгүн биз азыр операциянын толук эмесин айтышкан жок. Баланы алып барып, баланы баягы морально даярдаш керек биринчи. Врачтардын өздөрүнүн собраниясы болуп, баланы текшерүүдөн өткөрүп, андан кийин операциянын күнү белгилүү болот да. Бизге ошол. Апа, эмне ыйлап атасыз сиз? Ыйлабаңыз, баары жакшы болот, Кудайым буйруса. Артыбызда жалпы элибиз турат, бата кылабыз, дуба кылабыз эжеке. Соп-сонун болуп барып келет. Бул себепкер болдук, апа, ыйлабаңыз. Могул балдарга, кыздарга ата-эненин батасын пердеси кабыл кылат дейт. Сизге окшогон апаларыбыз да көрүп атса керек. Ошолор бата кылып турса, сиз бата кылып турсаңыз эле, буюрса балаңыз жакшы болуп келет. Рахмат. Айткандар. Ыйлабаңыз, баары жакшы болот. Адилхан, дай фатчу келип отур. Молодец. Жакшы барып кел, э? Макулбу? Келгенде кайра жолугабыз, макулбу? Мен сени бияктан тосуп алам, э? Макул. Жакшы барып келиңиздер. Эми бир бата кылып коюңуз, эл журт менен бир чогулуп калып, э? Келиңиз. Ушул балам алыскы сапарга узап атат. Жолдору байсалдуу болсун. Аман эсен барып кыргыз элиме кайра кайтып келгенге Аллахым насип этсин. Кыргыз элинин баарына ушул баламдын берген жардамдарыңыздар үчүн чоң рахмат айтам. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр, ишиңерге ийгилик болсун. Аллахым баламды бастырып, кыргыз элинин арасына кошуп, өз милдетин аткарып жүргөн кыргыздын чыгаан жигиттерине болгонго тилек кылам. Оомийин, ден соолук болсун. Рахмат. Аман эсен. Айтканыңыз келсин. Пока. Все, давай, увидимся, хорошо?